Соңку сааттарга алынган жаңылыктардын топтомун түз эфирде тааныштырып, студияда Алмагүл Байгызы, саламатсыздарбы? Бүгүн 27 октябрдагы жогорку кеңештин жыйынында депутат Надира Нарматова Ноокат районундагы көпчүлүк айыл аймактарда жер тилкесине муктаж жарандар көп экенин белгилеп, жерлерди трансформациялоо маселесин тез арада чечүүгө чакырды. Бир топ айыл өкмөттөрдүн аймагында бир үйдө 3-4төн үй бүлө жашагандар бар. Үй салга жер бөлүп берүү айылдагы эң чоң маселе болуп келет. Бул маселени биз 10 жылдан бери көтөрүп келе жатабыз. Бүт документтер даяр, бир гана өкмөттүн чечимине келип токтоп турат. Протоколдук тапшырма берип, жергиликтүү тургундарга жер бөлүп берүү боюнча маселени карап берүүңүздөрдү суранам, деди Нарматова. Ошондой эле аймактарда жашаган көп балалуу үй бүлөлөрдүн жөлөк пул алуусунда бир топ маселелер бар экендиги кошумчаланды. Депутат Нуржигит Кадырбеков болсо, чек арага жакын жайгашкан жарандардын көпчүлүгү турак жайын сатып, башка жака көчүүнү көздөп жатышканын жөө келтирди. Муну менен бир катар чек ара коопсуздугун эске алуу менен министрлер кабинетине айтылган маселеге көңүл бурууга үндөдү. Финанс министри Алмаз Бекетаев Баткен районунун тургундары жана президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү, Баткен шаарынын мэри, Баткен Лейлек райондорунун акимдери, Кулунду айыл аймагынын башчысы, жергиликтүү кеңештин депутаттары менен бир катар жолугушууларды өткөрдү. Бул тууралуу аталган министрликтен кабарлашты. Жыйында төмөнкү маселелер көтөрүлгөн. Финанс министрлиги жогоруда көтөрүлгөн көйгөйлүү маселелерди министрликтин иш планына киргизип, тез арада чечүүнү колго айтылды. Өзгөчө көңүл кризистен кийинки мезгилде бизнести колдоо жана атамекендик өндүрүүчүлөрдү колдоо чараларын күчөтүүгө бурулат. Бүгүнкү күндө күн тартибиндеги негизги артыкчылыктардын бири Баткен облусу. Биз атамекендик ишкерлерди колдоонун натыйжалуу механизмдерин иштеп чыгып, ишкердикти өнүктүрүү фонду аркылуу жеңилдетилген акцияларды бөлүү боюнча сунуштарды карайбыз, деп белгиледи министр. 14-17 сентябрдагы Тажикстандан куралдуу кол салуусунан Кыргыз тараптан 63 адам курман болуп, 200гө жакыны жарадар болгон. Жалпы 661 турак үй жараксыз деп табылган. Анын ичинен 423 турак үй жашоого жараксыз абалга келип, 238 турак үй оңдоп түзөөгө муктаж. 11 административдик стратегиялык, 27 социалдык объект, 335 сарай жабыркаган, 197 жашоо тиричилик камсыздоочу объект, 61 унаа жана унаа өтүүчү бир көпүрө жабыркаган. Кыргызстандагы жогорку окуу жайларга аскердик кафедраны киргизүү кайрадан каралып жатат. Бул туурасында Коргоо министрлигинин башкы штабынын жетекчиси Эрлис Тердикбаев парламентте билдирди. Запастагы офицерлерди даярдоо үчүн кээ бир университет, институттарда аскердик кафедраны кайрадан ачуу каралып жатат. Министр тарабынан тапшырма берилген, бул багытта иштер жүрүп жатат, деди Тердикбаев. Белгилей кетсе, Кыргызстанда аскердик кафедралар 2017 жылы жоюлган болчу. Бир гана Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясында калтырылган. КМШ өлкөлөрүнүн атайын кызматтары бейөкмөт жана эл аралык уюмдардын аракеттерине биргелешип каршы күрөшүүнү макулдашты. Бул тууралуу Россиянын федералдык коопсуздук кызматы билдирген. Маалым болгондой, атайын кызматтардын жетекчилери кечээ 26 октябрда Москвада жолугуп, КМШ өлкөлөрүнүн маалымат чөйрөсүнө келтирилип жаткан коркунучтарды, аймакта кырдаалды курчутуу үчүн ар кандай инструменттерди колдонуп жаткан бейөкмөт эл аралык уюмдардын ишмердүүлүгүн талкуулашкан. Жыйынга Азербайжан, Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргызстан, Россия, Тажикстан жана Өзбекстандын коопсуздук органдарынын жетекчилери катышкан айтылды. КМШ өлкөлөрү качкын коррупционерлерди өткөрүп берүүгө макулдашканын Спутник Казакстан кабарлады. Эми мамлекеттер коррупциялык иштерди иликтөөдө бири-бирине жардам берип турат. Мындай макулдашууга 14 октябрда Астанада өткөн өлкө башчыларынын саммитинде кол коюлган. Казакстандын антикоррупциялык кызматынын маалыматы боюнча, документтин бир пунктунда качкын коррупционерлерди өткөрүп берүү каралган.
Мындан тышкары коррупция менен күрөшүү багытында маалыматтык системаларды иштеп чыгуу, антикоррупциялык мониторингдин жыйынтыгы менен алмашып, кадрлардын кесипкөйлүгүн арттыруу мерчемделип жатат. Аталган маселелер коррупцияга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттер аралык кеңештин кечээки жыйынында талкууланган. Ага Армения, Беларусь, Казакстан, Кыргызстан, Россия жана Тажикстан мүчө. Документ 2008 жылы эле иштелип чыккан, бирок толук жакында эле даяр болду. Күнөстүү Араван районунда курманын түшүмү быйыл мол болду. Кирешелүү мөмө бышып, багбандар түшүмүн чогулта баштады. Багбан Мухтар Асылдиевдин 10 жылкы көчөттөрү жылына 8 тоннадан ашуун түшүм алат. Тажрыйбалуу багбан курманын быйыл кардары жок экенине кооптонуп турат. Будактары ийилип мөмөсү жерге түшкөнчө түшүмүн берген курма багы Мухтар мырзанын көп жылдык эмгеги. Багбан өзүнүн үлүштүк жерине 10 жылдан бери курма багын тигип киреше таап келет. Быйылкы жылы аба ырайы жамгырлуу болгондуктан өткөн жылга салыштырмалуу түшүм мол болгон. Багбан ата кесибин улантып, дыйканчылыкты мыкты өздөштүргөн. Багында курмадан башка дагы мөмөлөрү бар. Эми мен өзү жаштыгыбыздан бери дыйканчылык кылабыз. Ошо эки жакта иштедик. Анан үлүш бөлүндүп, ошо үлүш бөлгөндөн бери жерде дыйканчылык кылабыз. Курмадан башка дагы менин ичинде алмаларым бар, слива бар, бактын ичинде ушундай немелер бар, өрүктөр бар. Мүкөлөрүм мына жерде шабдол экен, шабдоллор бар, гиластар бар ушундай. Алатабыз. Эми акыркы дыйканчылыгыбыз эми быйыл күздө оптум көтөрө турганыбыз ушул эле. Курма. Мухтар мырза өткөн жылы курма багын жеринен дүң баада сатып турганын айтат. Быйыл курма териле турган убактысы болсо да, кардар жок экенине кооптонуп турат. Түшүмдүн көлөмү жана 4 түрлүү сорту болгондуктан коңшу Казакстан өлкөсүнө чейин экспорттолгон. Багбан курмадан 8 тоннага чейин жыйнайт. Курмага азырча клиент жок. Турат. Иш башталды эле да. Эл бардыгы жыйнап атат эле. Быйыл жыйналыш жок. Болбой атат. Шу. Анан шоколадныйлары бар. Анан немеси бар, ромашка деп коет, ромашкалары бар. Ошондой ромашканын эки түрдүүсү бар, шоколадныйсы бар, лимонный бар. Ошентип 4кө бөлүнөт. Бирок менде ошондусы бар. Бирок элде кандай бар, дагы башкачасы болушу мүмкүн. Түшүгү эми эң түшүгү бизге суу маселеси. Бул сууга өчүрак неме бар. Ошондой. Мээнетке чарбандыктар ар биринин дыйканчылыгында курма эң кирешелүү түшүм. Курма багы райондо жыл сайын 100 гектарга чейин көбөйдү. Эки мезгил эгин айдалган аймактын багбандарында суу көйгөйү жай айында түйшөлтүп келет. Бизде суу маселеси быйылса кыйыныраак болду. Суу маселеси очур менен абран болуп коюлду. Немелерге ар бир айыл өкмөттөргө өзүнө керектүү немесин очерет менен берип турду. Ошонун негизинде кыйынчылык суу керек маалындагы мезгилди өткөзүп алдык. Көптөшүп ашар жол менен кунаптарга жардам берип жүрүп суу келтирип болгон дыйкандардын керектүүлөрүнө суулар жеткиртирип, ошонун эсебинен кыйла немеден көтөрүп алдык, чыгарып алдык да. Өлкөдө өндүрүлгөн жашылча жемиш натуралдуу, тазалыгы жана даамдуулугу менен айырмаланып турат. Айтсак, Аравандын курмасы коңшу өлкөлөргө тонналап экспорттолот. Кирешелүү курманын аянты аймакта эле 200 гектардан ашуун. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ. Ушул жана башка маалыматтарды Ош ТВ телеканалынын расмий сайтынан жана YouTube каналынан күзөтсөңүздөр болот. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын.